Смартфондар тууралуу кыргызча обзор, дал ошондой эле технология тууралуу жаңылыктар, смартфондун ичиндеги программалар, приложениялар тууралуу сиздер үчүн ар дайым даярдаган KG Smart каналы Арген Аширбек уулу. Ассаламу алейкум. Урматтуу достор, менин маанайым абдан бийик деңгээлде. Эмне дегенде биздин көрүүчүлөр күндөн күнгө көбөйүп, дал ошондой эле подписчик, ошондой эле бизге каналын жазылган анда күндөн көбөйүп жатат. Келиңиздер, дагы жазылабыз, подписчик, подписаться кызыл жазууну басабыз болгону. Негизи биздин максат өзүбүздү деле ойлоп чыккан жокпуз, ушундай биздин көрөрмандарыбызга, биздин кыргыздарга деле өзүбүздүн кыргызстандык блогерлер жакшы бир маалыматтарды, жакшы технология тууралуу маалыматтар, смартфондор тууралуу кыргызча обзорду даярдап берели деген максатыбыз бар. Ошол максатты ишке ашыруу максатында биз дагы көп адамдар көрүшүн каалайбыз, атайын даярдап жатканга жараша эми көп адамдар көрсүн дейбиз. Негизи башка биздин кошуна өлкөлөр, башка мамлекеттин блогерлери инвестиция, мындай чыккан интернет инвестициясы аларга тез жетип, жана ошондой эле алардын көрөрмандары көбөйүп, подписчиктери ham көбөйүп жатат. Ооба, аларга ийгилик каалайбыз дагы, биз дагы ошонун даражасына жетишибиз керек, биз дагы көтөрүлүшүбүз керек. Эми максат өзүбүздү ойлош эмес, бардык көрөрмандарга жеткиликтүү маалымат бериш үчүн биз дагы даярданып күндөн күнгө аракет кылып жатабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, ошон үчүн бизди колдошуңуздар керек. Кантип колдойсуздар? Биздин каналга жатылып жана комментарий калтырып, видеолор үчүн класс басып жана өз ой пикириңиздерди калтырып турсаңыз болгону. Ошондой биз сиздер менен ар дайым биргеликте мындайча алакада болуп байланышып турабыз жана өзүңүздөрдүн сурооңуздарды беймарал бере аласыздар, биз жооп бере алабыз. Ал эми мен баштадым. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн сиздер менен биз биргеликте смартфондор кыргызча обзор кылбайбыз. Бүгүн сиздер менен биргеликте технология тууралуу жаңылыктар жана ошондой эле кыскача пайдалануу кеңештерди айта кетебиз. Кандай технологияда кандай жаңылык болот эле деп кээ бир адамдар дагы таң калып, билбеген адамдар деле сурап жатса керек. Дүйнөдө абдан чоң жаңылыктар болот. Мисалы 25 февралда Барселонада Samsung Galaxy S9 жана S9 Plus телефону чыкты. Бул смартфон чыкты, жакында сатууга чыгат. Буюрса биз дагы обзор кылганга аракет кылабыз, алда буюрса болот. Ал эми өзүбүздүн биз Кыргызстанда жаңылыктарга токтололуу жана Кыргызстандагы жаңылыктар менен бөлүшөй деп чечтик. Урматтуу көрүүчүлөр, биринчи жолу официалдуу түрдө Кыргызстанда алгачкы жолу Xiaomi компаниясынын магазини, мындайча дүкөнү ачылды. Официалдуу түрдө. Эми булга чейин бул компаниянын официалдуу эмес, кичинекей дүкөндөрү болгон болсо, эми чоң дүкөн ачылды жана ал жактан Xiaomi компаниясы чыккан бардык продукциялар сатылат. Негизи мен булга чейин бардык эле көрүүчүлөргө айтчу элем, жана өзүмдүн жакын инсандарыма, ал инсандар менден кеңеш сураган, кандай смартфон алайын Аркен деген адамдарга бардыгына Xiaomi сунуштап келет. Бирок көп адамдар мага ишенбөчү эле. Билесиздер, мен өзүм деле билбейм эмнеге алар мага ишенбейт. Негизи айта турган нерсе, мен аларга жөн гана айтчу элем. Келиңиздер, урматтуу менин жакындарым жана менден кеңеш сурап аткандар. Келиңиздер, Xiaomi компаниясы чыккан смартфонду алыңыз. Алдыңызбы? Мындай арзанбы, кымбатпы, ала бериңиз. Бул сизге эч кандай түшүк деле жаратпайт жана сиз мындан кооптонбой эле алсаңыз болот, сизге мыкты иштеп берет десем, алар мага мүнчү эле. Арген, билесиңби сен эмнесин? Сен болгону кандай блогерсиң? Сен өзүңдүн смартфонуңдун модели кандай болсо, сен ошону мактай бересиң. Мисалы, сен смартфонуң Xiaomi болсо, сен Xiaomi'ни мактай бересиң. Эгер сен смартфон Samsung алмаш болсо, сен Samsung'ду мактай бересиң. Сен ушундайсың. Негизи адамдар ушинтип деле мага көп айтышты. Мен неге дегенде буларга деле капалгам, булар дагы өзүнүн өз ой пикирин айтышты. Ал эми мен көп адамдардан сурачу элем, макул, силер Xiaomi компаниясынын смартфондорун алышпайт экенсиз. Анда силер кайсы компанияны мага сунуштайсыз? Арген, сен ушул компаниянын смартфонун макта, ушул компаниянын смартфондору мыкты, арзан бада жана сапаттуу десем, адамдар мага мынтип айтып калышат. Абдан көп кой. Башка деле компаниялар абдан көп эмес. Мисалы, бардык эле колдонуп жүргөн Samsung, Apple, андан сырткары LG, көп адамдар шуларды колдонуп жатпайбы? Мисалы, Sony, ушул эмне смартфон эмеспи? Аларды колдонбой, жалган Xiaomi'ни колдонбойлубу? Эми урматтуу көрүүчүлөр, мен бул сөзүм менен силер башка компаниядан чыккан смартфондордун албаңыздар. Мисалы, Samsung, Apple, башка компаниялардын смартфон алып жалган дайым эле силер Xiaomi компаниясын алыңыздар деген жокмун. Мисалы, бизде көбүнчө кыргыздарда дагы албоонун Xiaomi компаниясынан чыккан продукцияларды албоонун бир себеби бар. Ал Кытай компаниясы Xiaomi. Эмне дегенде биздин адамдар мынтип ойлошот. Кытай баары бир Кытай. Ооба, Кытай, а бирок Кытайда деле мыкты, жакшы продукциялар чыгарган компаниялар көп экенин өзүңүздөр да билесиңиздер. Алардын компаниясы албетте Xiaomi кошулат, урматтуу көрүүчүлөр. Эми айта турган нерсе, эгерде мен сөзүмө кошулбай турган болсо, ишенбей турган болсоңуздар,
Кыргызстандагы эң атактуу сайттардын бири. Жана ошондой эле бардык адамдар азыркы учурда колдонуп жаткан, бардык адам интернетке ошол сайтка кирип көрөт. Кайсы сайт билесиздерби? Super KG сайты. Ошол сайт менин сөзүмдү Арген Аширбек уулунун сөзүн тастыктады мындайча айтканда. Кантип? Келиңиздер биргеликте окуйбуз. Анткени Xiaomi техникалары жеткиликтүү баадагы мыкты сапатка ээ. Андыктан көпчүлүк ушул брендти тааныш билиштерге сунуштайбыз. Ооба, көрдүңүздөр урматтуу көрүүчүлөр. Эми айта турган нерсе урматтуу көрүүчүлөр, эми Кыргызстанда ачылып официалдуу күндө ошол жакта сатылып жатканына караганда, ал жактан продукцияларынан кооптонбой эле алып иштесеңиздер болот. Смартфон болсо смартфон, башка техника болсо башка техниканы деле алып иштете бериңиз. Эми урматтуу көрүүчүлөр, келиңиздер мындагыларды биргеликте биз сиздер менен смартфондун клавиатураларына токтолобуз. Буга чейин бизде айтышты эле, 1-2 жолу мен Арген смартфондун клавиатураларын кантип орус тилинен кыргыз тилине өткөрөбүз, мындайча айтканда ны кантип жазабыз деп сурап калышты. А мен муну кантип эле билбейсиздер, жөнөкөй го деп чалып эле айтайын дедим, бирок мен өзү программада көп кайрылып калышты. Андан соң мен ойлонуп баштадым, эмнеге мага адамдар мынтип жазып калышты, мынтип сурап калышты деп ойлоп калдым. Бирок мен өзү кеңирээк ойлодум. Бул тууралуу өзүнчө видео даярдайт окшойм деп. Адамдар сурап калышты деп ойлодум. Бирок чындыгына келгенде андан сырткары мен видео даярдадым, төмөндө көрө аласыздар. Ал эми андан сырткары эле жөн гана буга чейин биз жазышып келгенбиз. Албетте биз жаңадан смартфон калдап кармап колдонуп баштаганыбызда бизде кыргыз тили кошула элек болгон болчу. Ошол себептен уну жазып, жана ошондой ны жазып ңнын ордуна үйрөнүп калган элек. Ал эми азыркы учурда бизде бардык шарт бар эмеспи? Келиңиздер бардыгыбыз смартфонубуздун клавиатураларын кыргыз тилине өткөрүп, кыргыз тилине жазабыз. Ал эми айта турган нерсе, мен Однокласс, социалдык сайттардын бардыгына кошула турган болсок, бардыгы эле өзүнүн орус тилин жазып калышты, орус тамгалары менен жазып калышты, орус тили эмес, орус тамгаларын. Мисалы ала турган болсок, көңүлүң деген сөздү жөн эле коңулуң деп жазып калыштыр. Эми андан сырткары эле кыргыздын тамгалары менен жазыла турган сөздөр абдан көп эмеспи? Ал эми ал нерсеге жөнөкөй адамдардан баштап, жөнөкөй интернет колдонуп жаткан адамдан баштап, дипломат адамдарга чейин көнүп калган. Жана ошол нерселерди жазып башталат. Эми аларды күнөөлөгүм деле келбейт. Эми көнүп калса эмес жок. Эми келиңиздер азыртадан алмаштырып баштайлы. Кантип алмаштырууну билбесеңиздер, мен видео даярдайм, ошол видеого көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер үчүн мен өзүмдүн смартфондон кантип кылууну көрсөтүүнү чечтим. Негизи бул бөлөк негизи кыргыз шрифтин өткөрүү, кыргыз тамгаларын өткөрүү көп адамдарга жат эмес болсо керек. Эмнегени көп инсандар билет. Ал эми бул видео, бул кыска видео билбеген адамдар үчүн кантип кылабыз? Келиңиздер. Бул жерде менин смартфонум шрифттери азыркы учурда орус тили. Бардык эле смартфондо өзүнүн негизи көбүнчө азыр 2017-2016 жылы чыккан смартфондордо кыргыз шрифттери кирип калган. Көпчүлүк смартфондо болбошу деле мүмкүн. Болбосо сиз аны Play Market'тен деле көчүрүп алсаңыз болот. Ал эми көп инсандар Play Market'тен көчүрүп деле алат экен, бул жагы настройкасына ача карашпайт экен. Ушул жерде сиз бул нерсеге токтолушуңузга керек болот. Бул жерде тегерекче болуп турат, мисалы русский деп турат, ошол жерде тегерекче турат, мисалы шунга турак басабыз. Язык настройка деген бар. Эми буну кыргыз тилине которгондо тилдерди настройкалоо. Кантип настройка кылабыз? Ошол тууралуу бунун бардык инсандар айтпасам деле түшүнүү болсо керек. Ушул жака киресиз дагы, дал ушул жерде көрүп турасыз, латын тилинде, мындайча латын тамгаларына жана русский, орус тамгалары. Ушул жерге добавить клавиатура кылабыз. Кошобуз, дал ушул жерден биздин өзүбүздүн кыргыз тилибизди табабыз. Бул жерде көбүнчө бардык эле өлкөнүн тилдери болсо керек деп ойлойм. Так, бул жерге издөө жерге деле поискке деле кыргыз тили деп жазсаңыз тез чыгат го дейм. Кыргызский. Всё. Добавить этез бол. Кыргыз тили сиздин смартфонуңузга кошулду, негизи сиздин клавиатураңызга. Эми бул жерден русский дегенди басып турсаңыз, кыргызский кошулуп калды. Эми ушуну басып өзүңүздөр көрүп жаткан жаза бересиз. Мисалы, бизде көбүнчө тамгаларын жазуучуна к, ал эми өнү жазыш үчүн ону каттуураак басып турсаңыз болот. Буну өзүңүз деле билсеңиз керек, билбегендер үчүн ыңны бассаңыз көңүл деп жаза турган болсок, дал ушундай. Ны каттуураак басып турсаңыз болот. Ал эми уну бассаңыз тамгасы келет. Шундой көңүл деген жазуу чыгат бизде.
Бул абдан сонун. Бул бир жолу эмес. Сиз эгерде смартфонуңузда жок болсо аны Play Market'тен көчүрөсүз. Келиңиздер. Эми Play Market'тен көчүрөлү. Бул жерде турат, урматтуу көрүүчүлөр. Мисалы мынакей, мен азыр кыргызский клавиатура деп эле бардык эле Play Market'ке жазсаңыз чыгат. Бул жерде абдан көп. Кайсынысын тандаш керек? Ошонусуна да көңүл бурушуңузду каалайм. Мисалга ала турган болсок, биринчи деп турат. Кыргыз, бул да кыргыз шрифттер экен. Азыркы учурда 5000 адам буну көчүрүп алып туруп 33 адам колдонуп турат. Билесизби эмнеге? Ушул жерде сиз көчүрүп жатып установить кылуудан алдым. Установиттин түгүнүн караңыздар. Бул жерде жазуу турат. Буга анча адам көңүл бура бербейт. Есть реклама. Сиз бул клавиатураны колдонуп жатканыңызда сизде реклама пайда болот. Реклама чыга берсе, билесиз, жазуу өтө кыйын болот. Ошол үчүн ушул жазуу жогун издейбиз. Келиңиздер, бирге издейбиз. Мен таптым. Мисалы, мына бул 3-деп турган. Бул жерде эч кандай реклама жок. Ошон үчүн 608 адам азыркы учурда колдонуп жатат. Бурат өтө ыңгайлуу десек да болот. Буну установка кылабыз. Тез эле бат эле биздин смартфон орнотуп жатып, өзүңүз эле кылбасаңыз болот. Өзүңүз каалаган түстөргө мынакей урматтуу көрүүчүлөр, дал ушундай кылып көчүрүп алсаңыз болот. Бул эң оңой жолдору. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздер ушул видеону өзүңүзгө бир жакшы, пайдалуу маалымат алган болсоңуздар, мен өтө чоң кубанычтамын. Сиздерге жаккан болсо, сөзсүз лайк басып, башка инсан менен бөлүшкөнү унутпаңыз. Сөзсүз өз ой пикириңизди калтырыңыз, урматтуу көрүүчүлөр. Мен комментарийлердин бардыгына жооп бергенге аракет кылам. Сиздер менен Кейс Смарт каналы, Арген Аширбекулу болду. Кийинки видеодо көрүшкөнчө саламатыңыздар. Дал айта турган нерсе, урматтуу көрүүчүлөр, кош айтчак дагы коштошо кетейин дептим. Көп адамдар менен сурап калат: Арген, сени биз каяктан тапсак болот, кантип тапсак болот, кантип сенин өзүңө байланышка чыксак болот? Урматтуу көрүүчүлөр, айта турган нерсе, мен бардык социалдык сайттарда бармын. Айта турган нерсе Одноклассник, Facebook, Skype, кааласаңыздар бардык жерде, Instagram Арген Аширбекулу деп издесеңиздер болгону. Бардык жактан чыгам, керек болсо описанияда деле бардык мага байланыштуу социалдык сайттарда жана WhatsApp номерлерим турат. Ошол жака кирип мага байланышсаңыздар болот. Бүгүнгү ушул, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки видеодо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.